25 000 долларга муктаж болуп турган убагыбыз. Биз бүгүн Ноокат жергесиндеги Анарбек агабыздын үй бүлөсүнөн кабар алганы келдик, туугандар. Ассалому алейкум, туугандар. Менин балам бир жылдан бери ооруйт. Азыр Индия өлкөсүнө барганга муктажбыз. Анарбек агабыз бир аз кыжаалат болуп турган убагы. Ыйык Рамазан айында буюрса, баары жакшы болот, сиз кыжаалат болбоңуз. Эже, канча убакыттан бери Нурдин агабыз ушул оору менен алышып келатат? Менин балам 10 айдан бери ушинтип диализ менен жашайт, үйдө өзүм карайм. Азыр учурда саарасы дагы чыкпай кыйналып атат өтө. Жардам берип коюңуздар, баардык эне бала деп жашайт. Баламы көрүп кыйналып кеттим. Чынында, бул жакта туруп биздин аябай боорубуз ооруп кетип. Анарбек агабыз өзү баласына донор болуп баратат. Индия өлкөсүндө жасалуучу операция 25 000 доллар сурап жатышат экен, туугандар. Ушул сумманы тез аранын ичинде чогултууга сиздер дагы себепкер болуңуздар. Ыйык Рамазан орозо күнүндө, туугандар, сиздер дагы чоң чоң соопторго жетишип калыңыздар. Алган колдон берген кол жакшы демекчи, туугандар. Ушул Анарбек агабыздын мБанк номерлери, телефон номерлери экранда көрсөтүлгөн, ошол жактан жазып, чалып, байланышка чыксаңыздар болот.